Ушул эки кашка эне бул экен, 120 000 сом дейт. Мына торпок ургачы, биринчи торпок экен. Ушул 120 000 сом торпок ургачы. Ушул саны 95 000 сом болуптур. Мына торпогу. Торпок ургач экен, а? Ургач, ургач. 95 000 болдубу? Таза 95 000 болду. Канча деди эле ээси? Ээси 110 000 деди. 110 000 сом. 110 000 сом дептир эле, 95ке алыптыр. Алгандардык болду, жаман кымбат, узак. Ушул сан үйдү сурап көрөлү азыр. Ассаламу алейкум, аба. Жакшы. Сан үй канчанчы торпогу? Төртүнчү торпогу. Төртүнчү. Эркек бургачыбы? Эркек. Эркек торпогу экен, төртүнчү торпогу. Мунун баасы канча деп атасыз? 154. 150 000 кеми бар. 150 000 сом кеми бар дейт. Төртүнчү торпогу экен, 150 000 сом кеми бар дейт. Турабыз эдиң. Досум, мынау кысырбы? Бозбу? Жакынкы боз окшойт, а? Канчаны тууган буга чейин? 5 тууган. Ичинде алтынчысы. Баасычы? 80 000 сом. 5 тууган боз үй, ичиндеги алтынчысы 80 000 сом кеми бар дейт. Ушул уй 65 000 сомго сатылыптыр. Эркек торпок сеникиби, досум? Ооба. Жашы канча? Ага, эки жолу тартып кетти, 50 кеми бар. 50 кеми бар? Бир жашар боло элек. Бир жашар боло элек экен. 50 000 кеми бар. Мынакей достор, 8-9 айлык торпоктор ушул экөөнү 82ге берилиптир. 50 000ден 50дөн 100гө бересиз? Жок, 100 берем. 100 деп атам экөөнү. Экөөнү 100 дейт, 100 дейт 50дөн. Бирок түшүп берет экен. 82 беришти, 41ден. Бербедим. 41ден 82ге бербептир. Таксыр канча айлык бул торпоктор? Торпоктор бир жашар болуп Азыр баа болуп атабы? Дыйкан да, дыйкан эми. Канча? Канча деп атасыздар? 95ке сурады. Экөөнүбү? Экөөнү 95 000ге сурады. Бербедиңер? Бербей атат. Экөөнү 95 000ге сурап атат, бирок бербей атат. Канча деп атасыздар өзү? Өзү 120 деп атат окшойт. 120 ошо дыйкандыкы, дыйкандык. Баа болуп атат. Экөөнү 120 000 сом деп атыптыр. 95ке бербей атат. Барыптар, барыптар, барып. 31 000 сомго сатылыптыр. 31 000 сомго сатылыптыр. Айшынеде. Аба, торпоктор баасы канчадан? Баасы 92. Эко 90. Жаштар канча булар? Кайсы айда туулган? Айларын билбейм. Жайкыбы, жазгыбы? Жазгы. Жазгы. Жазгы торпоктор. Эркек бургачыбы? Эркек, эркек. Эко тең эркек. 90 дедиңиз, а? Экөөнү 45тен 90 дейт, кеми бар дейт. Досум, торпок канча айлык? 40 000. А? 40 000 сом? Канча айлык дейт? Айлык билбедим, айлык. Эркек бургачыбы? Эркек. Эркек торпок 40 000 сом дейт. Ушул торпок 25 200 сомго сатылыптыр. Ургач окшойт, а? Ургач торпок экен. Ушул букалар 2 жашар букалар экен. Экөө 200 000 сом дейт. Ушул эки торпокту 94 000 сомго алыптыр, эркек торпоктор. Канча айлык булар? 100 жашар болуп элек да. 1 жашар болоюн деп калган. Кудай кааласа, болоюн деп калды. 1 жашар болоюн деп калган торпоктор. 94 000 сомго алыптыр. Ушул эркек торпокту, буканы 1,5 жашар дейт. Баасы 70 дейсиң. 70 000 сом. Турадыбы? Канча сурасың? Жок. Пока тура эле экен. Бакса болгудай бука экен. Жашы канча, атасы? Багылганбы? Жок. Баасычы? 80 000. 1,5 жаш 80 000 сом дейт. Мына аркасынан көрүнүшү. Ушул буканы 90 000 сом дейт. Жашы 1,5 жашар экен. Породасы куршапский деп тамашалашып атат. Бирок чоң экен, а? Чоң малдын баласы. Бул бир болсо аргандаштырылган окшойт. Бизде унча чыкпайт. Бул деле 1,5 жашар бука экен. Баасы 90 000 сом, кем бар дейт. Сурап атчабы? Сурап атат. Канчага чейин көтөрдү? Жок, чыккан жок. Жөн эле сурап коюп атышат. Сурашат да, бир аз алат. Мен тартпайм берди. Реклама жаштагы. Биринчи, мынау биринчи турганчы? 50 000 кам бар. Мынасы 50. 45. Мынасы 35, 32, 42ден. Сурап атчабы? А, сурап атышат. Сатылдыбы бирөө жарым? Жок, сатылды элек. Сатылды элек. Сатылды элек, азыр эле келдик. Суукта. Жаш торпоктордун баалары. Ооба, жаш торпок. Бул жаш торпокторду сурап көрөйүн. Жаш торпоктор канчадан, таксыр? 30 000 сомдон. Канча айлык булар? 5 ай. 4-5 айлык? 30 000 сомдон дейт, 4-5 айлык. Эркек тургачыбы? Эркек. Эркек торпоктор. 30 000 сомдон дейт. Таксыр, канча айлык торпоктор? Бул 6 айлык, 7 айлык торпок. 6-7 айлык. Бааларычы? Баасы? Баасы? Баасы 37. 37ден кеми бар. Кем бар? Бардыгын кошондойбу? Ооба. 37ден кеми бар дейт ушул торпокторду. Ушул эркек торпокту 45 000 сом, кеми бар дейт. Ушул буканы 70 000 сом дейт.